келип жааган карды. Ырахаттануу, жыргоо жана өзүн сыноо бул кар күнүнүн девизи болуп саналат экен. Борбор калабыз Бишкек шаарынан жакын жерине жайгашкан Алмалуу айылына келдик. Негизи иш күндөрү биякта албетте киши аз. Жергиликтүү тургундун бөбөктөрү, балдары бар экен. Азыр биз алар менен чогуу муз тебүүгө келдик. Бүгүн ушинтип кар күнүн белгилейбиз. Негизи дем алыш күндөрү бияка киши батпай кетишет экен. Кар жады тыным албай жумшак жады. Сен аны сездиң бекен насиктигин. Айланып алаканга конгон карлар. Отуна эрип жатты жүрөгүмдү. Кар жады аппак жады. Кар жады бакыт жады. Тоғода чыктык. Негизи күн тийип турат, бирок суук, 20-21 градус суук экен. Мындай аба ырайында негизи айтышат 20 мүнөттөн ашып турбаш керек деп. Эгер андан ашып кетсе, сөзсүз кыймылдап, анан албетте муз тебиш керек. Азыр Эржан деген жигит менен мен тааныштым. Чынын айтсам, Эржан, мен мектепте окуп жүргөндө акыркы жолу тептим эле. Азыр кичине кооптонуп турам. Кеттик анда. Чындыгында абдан сөз менен айтып бергенсе эмоция экен. Кечке 6-га чейин төбөбүз. Ар кандай киши көп болсо ушундай эле төбөбүз да. Жамырдан майдан кулагам да. Трамплинден анан сатыржен алып больницага 5 күн жатып, анан кийин кайра келгем. Анан ошо жатып келсең эле коркпой эле кайра теп атасыңбы? Üşүгөн жоксуңбу? Саматсың. Негизи кар күнү январь айынын 3-жумасы белгиленет экен. Алгачкы жолу ушул орусиялыктар белгилешкен экен. Бул майрамдын башкы максаты албетте сергек жашоо, үйдө отура бербестен сергек жашоонун үнүндө кар менен байланышта болуп, айгаттын койнунда суук аба ырайында өзүңүзгө жылуу сезимдерди жаратуу болуп саналат. Дүйнө жүзүндө 250 мамлекет бар. Алардын 20-сында гана кар жайт экен. Алардын ичинде биздин Кыргызстан бар. Байкагандай эле быйыл кар аябай көп жаады. Демек түшүм мол болуп, элибизде токчулук болсун деп ниет кылалы. Кар күнүңүздөр менен Нуркыз Караева, Данияр Амантуров, Улуттук биринчи канал, Замана студиясы.